Ош областынын Карагулжа районунун эли президенттикке талапкер Садыр Жапаров менен жолугушууга эрте эле келишкен. Алар 18 талапкердин ичинен Садыр Жапаровго гана ишеним артып жатканын айтышты. Биз мунун жасаган иштерин, түрмөдөгү жүргөндөгү ошол жерде да кыйынчылык, саясаттан чыкпай, эл жер үчүн күрөшүп отургандыгы үчүн ошолорду көрүп отуруп биз ошого ишенип отурабыз. Мен ошон үчүн колдоп атам ошо Садырдычы. Себеби дегенде бул сүйлөгөн сөзү таамай, так, анан элге жакшы маалымат бергендиги үчүн мага жагат аябай. Мен сыйлап, шуну шайлайм Кудай кааласа. Элдердин негизги ою деле Садыр. Башка 5-6 президент өттү, алар деле жакшы иштеди. İşlegender oldu, işlemegenler de oldu. Bırak bir gana ümit Sadır'da kalgan bolsa Sadır işteyt. Карагулжанын тургуну болом. Садыр Жапаровду мен колдойм биринчи. Садыр Жапаров элим жерим деп атат. Ушу жүрөгүндө ушу элим жерим деп атат. Ошону колдойм. Биз Кудай кааласа келечекте балдарыбыздын, неберелерибиздин келечеги үчүн ушул Садыр балабызды шайлайбыз. Себеби азыркы 30 жылдан берки жеп жаткан жемкорлорду, коррупцияны жок кылганга бир гана биздин Садырдын күчү жетет. Садырга урматтуу мына келечектеги биздин балдарыбыз, жаштарыбыз, менин силерге айтарым, ушул Садырды колуна кол, бутуна бут болуп бергиле. Садырды бардыбыз колдойлу. Биздин Карагулжа эли башка райондорго караганда салт санаасы боюнча бардыгынан айырмаланып турат. Мына элибиздин көз карашын көрдүңүздөр, бардыгы кыштын ызгар суугуна карабай, бардыгы Садыр Жапаров, Нуркожоевду колдойбуз деп келип отурат. Ушу эли журтумдун атынан айтылам, бардыгыбыз колдойбуз деп ишендирип кете алам. Аба ырайынын начардыгына байланыштуу Садыр Жапаров карагулжалыктар менен жолугушууга келе алган жок. Ал аэропорттон жергиликтүү элге видео кайрылуу жолдоду. Аба ырайынын жоктугуна байланыштуу самолет учпай жатат. Ушуга байланыштуу биз сиздерге жете албай калдык. Ошондуктан ыңгайсыз абал жараткандыгыбыз үчүн кечирим сурайбыз. Сиздерге аба ырайынын сууктугуна карабай чогулушка келип бергендериңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Кудай буюрса, шайлоодон жеңип чыксак, шайлоодон кийин сөзсүз сиздердин районго барып, кенен баарлашып, пикир алмашып, проблемаларыңардын баарын чечип бергенге болгон күчүмдү жумшаймын. Чогулган элге жогорку кеңештин 5-чакырылышынын депутаты Жылдызкан Жолдошова чыгып, жердештеринин алдында сөз сүйлөдү. Кыргыз эли ачкачылыкты көтөрүшү мүмкүн. Кыргыз эли суукту да көтөрүшү мүмкүн. Бирок кыргыз эли эч качан акыйкатсыздыкты, адилетсиздикти, теңдик жок жердеги мыйзамсыз иштерди көтөрө албайт. Бирок президент болгондон кийин мына ошондо ушунчалык каттуу чабуулдар башталат. Урматтуу калайык калк, өтө каттуу чабуулдар башталат. Ички тышкы күчтөрдөн. Мына ошондо биз Садыр Жапаровду колдоп алышыбыз керек. Эгерде биздин мамлекет катары сакталып калсын десек. Эл жергиликтүү көйгөйлөрдү кат жүзүндө да, ооздеки түрүндө да айтышты. Карагулжа районунда коррупция ушу жерден башталган. Ар бир айыл өкмөттү текшерсе, бардыгынан чыгат коррупция. Мамлекет бөлүп берген акчанын бардык айыл өкмөттөр жеп атат. Карагулжа районун бардыгын текшериш керек. Амин! Эл баштаган башчы бол! Амин! Жергиликтүү аксакалдар талапкер Садыр Жапаровго ак батасын берди.